Салам алейкум, кандай, жакшысызбы? Кандай, жакшысызбы? Салам алейкум, кандай, жакшысыздарбы? Ата, кандай, жакшысызбы? Кутов көчөсү 32/1 дарегинде жайгашкан мектеп ушу Ош шаарынын Ош регионалдык шаар куруу жана архитектура башкармалыгы тарабынан иштелип чыкты. Биздин азыркы колдонуудагы мыйзамдарга ылайык, муну азыркы НПАнын негизинде 275тен 500 орундуу окуучуга чейин уюштурса болот экен. Азыр стадиясы эскиздик, анын ичинде бул жерде аркабызда мына футбольный поле, анан аркасында күрөш залы бар экен. Муну спорт зал катары колдонобуз. От жагуучу жайы, септигин карадык, өрткө каршы резервуар, ашканасы менен караганда, өзү үч этаж зданиянын ичине азыр аркаңарда көрүнүп турган мына 400, 375, 400, 500гө чейин кеңейте турган, бала бата тургандай мектеп каралып жатат. Анын ар жагында кошумча курулуш катары ал жерге актовый зал, анан китепканасы менен уюштурганга азыр эскиздик долбоорду карап чыктык, Жеңиш Ормонович. Урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу журналисттер, урматтуу коноктор, урматтуу ректор агай, бул жерде могу зданиянын тарыхын билесиңер да, силерге айтыштын кереги жок. Жеке менчикке өтүп, көп жылдардан бери соттошуп, биздин мэриянын баласына бербей жүргөн. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевичтердин киришүүсү менен могу бүтпөй калган имарат шаардын балансына өттү. Бул жерде 500 орундуу мектеп болот. Кечээ мына бир неделя мурда урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич келип, эки эмеге, долбоорго, көп функционалдуу долбоорго капсула салып кетти. Ошол мезгилде ушул мектептин тагдыры боюнча айттым болчу. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Госстройго тапшырманы берди: жеринен барып карап, сметасын санап бер, тезирээк бүтүргүлө, акча каражатын бөлүп бер деди. Канча каражат болду? Азыр 134 миллион. 134 миллион каражат кетет экен. Президентибиз тапшырманы берди. Кудай кааласа, могу проектти мен эртең Бишкекке барып президентибизге берем. Госстройго могу кагаздар кетет. Президентибиз айтты: 1-сентябрь күнү мектепти келип ачабыз деди. Молодец, молодец. Кудай кааласа, урматтуу Ош шаарынын тургундары, колдон келишинче мына аракетти кылып атабыз, чуркап иштеп атабыз. Эртең менен кечке чейин бир эч кандай бир эс алуу жок, обедсиз чуркап иштеп атабыз. Мынакей, шаарда өзүңүздөр мынакей жакшы көрүп турасыздар, анча мынча жанагы кызыл сызыкка чыгып кеткен имараттардын баарын алып атабыз. Жолдорду, Кудай кааласа, Мамырова көчө, Көк Күмбүй, Тимирязева, Калинина көчөлөрүнүн баардыгы расширение болот, асфальт болот. То есть ушул эмени шаардын ичиндеги, андан башка дагы мореке параллельный мына Курманжан датка энебиздин атындагы көчөгө параллельный өйдө жакта дагы бир беш көчө бар экен, андагы асфальт иштерин быйыл баштайбыз. 2 миллиард сомду бөлүп берем деп урматтуу президентибиз айтты, ал айткан сөзүн аткарат. 2 миллиард сом, Кудай кааласа, бөлүнөт. Атайын техникаларга 500 миллион сом бөлүп берди, ал биздин счетубузда турат. Кытайдан азыр өкмөттүн токтому чыкса, Кытай мамлекетинен барып, түз келишим менен барып, жанагындай посредник жок, мэрия барып, заводдон впрямую барып сатып алып келет. Жанагындай коррупция, посредниктер болбойт, заводской цена менен алып келебиз. То есть бул баардыгы УГДга, Зеленхозго, тазалыкка, горсвет, то есть ошол водоканал, баардык жаңы техникаларын жаңылайбыз. Техникалардын эскилиги жетип калыптыр. Андан башка мынабу анча мынча кызыл чызыктан чыгып кеткен мыйзамсыз курулуштардын баардыгын жылдырып, ордуна, иретке келтирдик. Мына, келтирүү процесси жүрүп атат. Ошонун ичинде бир беш алты үй кызыл сызыкка чыккан, жанагы мурдагы эски строение менен болуп калган, кызыл сызыкка чыккан имараттар бар экен, үйлөр. Алар менен бирге чогуу сүйлөшүп, жанагындай распискасын алып, компенсация төлөп. Төлөп и ошол өздөрүнө равносильный жер тилкелерин бөлүп беребиз деп, алар менен сүйлөштүк. Эч кандай бул жерде эме жок. Урматтуу аксакалдар, сиздер ушул колдоп кубаттап бата берип турсаңыздар, биягын мага коюп бериңиздер, хозяйственный иштерди мен биягын өзүм жайлайм. Ооба, азыр мына өтүп да чечпей атам. Кичине бир мына хозяйствону карап, кичине порядок кылып алалы. Кудай кааласа, костюмду кийебиз. Мынакей, Ош шаарында, кудай кааласа, бир жылдын ичинде мына көзгө көрүнө турган результатты жасайбыз. Урматтуу туугандар, урматтуу аталар, ага инилер, азыр мынакей бизге шанс келди. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич айтты: «Ошту оңдогула», — деди. Акчаны берейин деп атат. Урматтуу генерал Аскарчы Кыдыршаевич айтты: «Мынакей, берейин акчаны», — деп атат. Жолду оңдогула, инфраструктурасын оңдогула. Баардык жерлерде незаконный строительный баарын алып, шаарды оңдойбуз. Бир аз шаар каралбай калыптыр. Урматтуу оштуктар, силер мына биргеликте шаарды оңдойбуз, кудай кааласа. Мына поддержка бар, президентибиз колдоп атат, генералыбыз колдоп атат. Шанс келди, келгиле, оңдоп алалы. Быйыл, кудай кааласа, мына 2 миллиардтан, азыр уже 3 миллиард бөлүнгөнү калды да. 2 миллиард ички жолдорго, 1 миллиард, ой, жарым миллиард техникага, 500 миллион, 556 миллион наркы эмеге, төрт көчөгө. Андан башка, эгер кудай кааласа, ушулардын баардыгын акчаны освоить этсек, акчаны дагы бөлүп берем деди. Мына мектепке мына бөлүп берет, кудай кааласа. Эртеге мына Бишкекке барып кагаздарды тапшырам, жумуш иши башталат. Могу жерге бир козуну союп, батаны кылып, силер менен чогуу баштайбыз. Кыскасы, урматтуу туугандар, айтайын деген сөзүм ушул. Ушул жерге мынакей татынакай бир мектеп кылып, ушул жерге как раз мектеп жок экен, мектепти сонун кылып ачып, мынабу балдардын окуушуна сонун кылып шарт түзүп берели. Чоң рахмат. Мен бул зданияны ушу Төлөйкөн айылынын тургундары менен 19 жыл соттоштум. 19 жыл соттошуп, акыры мына экинчи курс аттым. Биз сизди күткөнбү, ыраазы, сизди колдоп, Рахмат. куттуктап беребиз биз. Бул жерге дагы бир маселе: мына жерде кичине ички жолубуз бар. Мына жерден кеткен, Төлөйкөнгө чыга турган. Мектеп болуп калган болсо, бир айланып келсе, биз жолду тосуп калабыз. Мына ушу жолду коштуруп коеюн айтып. Мына ушул жерде, мына спорт залынын чекесинде. Так, эме. Азамат, ана жерде, мына жака жол Жолду чыгат, ана жерде көрүп жол бар, коебуз. атайын 6 метр. Ошол жолду эми элдер эмне дейбиз, эми биз куттуктап, Жолду кошуп колдоп коебуз. беребиз да, туурабы? Жакшы, бир аксакал, бир жакшы дубаңызды берели дагы, элди көп кармабайлы, иши көп. Бардын ишине.